Саламыңыздар, кутман кечиңер менен! Бул айтылып аткан 16-23 артикулу менен расслабляющий арома бальзам, альпийская формула деген. Бул деген, мисалы, башыбыз ооруйт, өзүбүздү жаман сезген учурда же чарчаган учурда башыбызды, желкени массаж кылып, кичинекей өлчөмдө, азыраак өлчөмдө чыгарып туруп, мына эки чыкыйга, чыкый деп коет баягы эки четиңизге, анан кийин ошол тамыр соккон жерлерге, тамырларга массаж кылып койсоңуз, башыңыздын ооруганын, чарчаганыңызды аябай бат айыктырат, өзүңүзгө келтирет, эс алдырат. Анан сонун болуп эс алып каласыз. Бул жерде эң жакшы жери, бул тез действие берет да, эмеге караганда, таблеткаларга караганда тез действие берет, себеби мээге сразу барат да тамырлар аркылуу. Ал эми таблетканы ичип, биринчи ашказанга барат, бир 20 мүнөт убакыт кетет ал сиңиш үчүн. Андан сырткары ал ашказанга да аябай зыян. А бул жерде наружное применение, убакыт дагы экономдойсуз, анан ден соолугуңузга дагы зыяны жок. Бул ар бир үйдө болуш керек. Мен өзүм дагы колдоном бул нерсени. Мынакей, артикулу 16-23.